Салам, достор, силер менен мен кайрадан эле А23. Достор, мен бир бала мага айтты: «Менде комната бар, мени гильдияңа алчы», — деди. Анан мен «Хорошо», — дедим, бирок проверка менен өтөсүң дедим. Анан комната ачты. Андан ары эмне болгонун азыр сиздер видеодон көрөсүздөр. Кана, кеттик анда, достор. Анан башында эле, что комната жакшына ачпаптыр, ограничить патроны кылып коюптур жана акчаны 1500гө жылдырбай коюптур. Ошо минус жери ошол. Анан ошол баланы мен иш жерди таппай койдум, издедим, баллондорго секирдим, чыкпайт, контейнерлердин бирөөсүндө дагы таппай койдум. Анан кийин онун базасына бардым, катып калбады бекен депчи, интернет катып калбады бекен деп барсам дагы чыкпайт. Анан кийин базадан сырткары, ошо решеткадан, забордон сырткары чыктым. Ол менен мен көп жолу ойногонмун, крысовать этип жүрөт рейтинг классикийде дагычы. Анан кийин мындай карап карасам, жок. Анан бардым, барып, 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 ал жерден эшик бар экен, кирип кетейин десем дагы жок, жол жок экен. Анан наркы өзүмдүн жака барсам, успевать этпей калдым, бул жакта да успевать этпей калдым. Анан ошентип алокту тамызып туруп жүгүрдүм. Жүгүрсөм, эмне болду? Анан биринчи раундду алдырып койдум да. Экинчи раундда болсо дигл менен стенканы кармап алып, контейнерлердин үстүнө чыктым. Чыгып, кайра түшүп кетип, кайра баллонго барып, кайра чыктым. Чыксам, ал жерден көрүнүп калды дагы, 67 уронду берип койдум. Анан бардым, бардым, жүгүрүп кетип атсам, анан кийин стенкасын ушул жерде крысовать этип турсам, даже эле чыкпайт ал жактан. Анан өтүп кетти дагы, барып, барып, барып туруп, аркасынан оттяжканы башына куюп коеюн десем, жоголуп кетти. Анан өзүм базама жака карап кетип атсам, алдыма чыгып калды бир бала, ал жерде турат. Болбой калды, уронду ала албай калдым. Анан кулакты тамыздым да, чакырдым бирага. Чакырып, анан кыйлага чейин согуштук, согуштук, анан жеңилип калдым, башыма берип койду. Кете бердим, кете бердим, кете бердим. Анан кийин алдыма чыгып калды да, баллонун үстүнө секирип түшсөм эле, оттяжка куюп койду. Ушул жерде честно ойноп койду бирокчу. Анан ушул жерде көрүп калдым, оттяжка кетирип аттым, бирок урон дагы ала албай койдум. Экинчисинде дагы ата албай койдум. Анан эки ок менен тынчытып койду. Дагы үч раунд бар десем, ол бот төрт эле раунд кылып коюптур. Дагы бир минус. Хорош, жакшы ойноп койду, бирок кичине комната ачкандан ошибкалар бар экен. Кантсе дагы жакшы ойноду. Бул баланы мен уже гильдияма алдым. Дагы мен гильдияма өтө турган балдар болсо, менин номерим описанияда болот. Комната силерден болот, конечно. Бүгүнкү видео ушун менен аяктады. Силер менен мен болгон А23. Саламатта калгыла.